Кана, азыр уже этиштерди кайталап бүттүк, эми эмне кылабыз? Диалогторду окуйбуз, а, келгиле. Так, ким ким окуйт мага? Суру 씨하고 Туан 씨가 있어요. Суру 씨하고 Туан 씨. Так. Азамат менен Эрлан окуйбуз. Суру, Азамат, Туан, Эрлан. Үнүңөрдү катуу чыгарып окуйсуңар. Так. Келгиле, мен силерди даже тартып коем. Сүйлөй бергиле. 지금 뭐예요? 텔레비전을 좋아요. 지금 뭐 해요? 네. 저는 지금 어디세요? 네, 저는 지금 요리해요 экенбиз, а, жакшы. Так, эми Муслим менен, так, Маку окуйбуз. Кана? Окугула. Башынан баштап эле, агай. И, так, үнүң катуу чыгара бер. Туан Си. 뭐 해요? 지금 뭐 해요? 예. телевизионный 보아요. 보아요. 텔레비전을 보아요. 네. 나 네. 오빠 있습니다. 예, 계속하세요. 수로 수루죠. 네, 수루 씨는 뭐 해요? 뭐 해요? 네. 네, 저는 지금 요리해요. Эми маанисин түшүнөт, а? Эмнени түшүнүрөт? 자, Туан 씨 дейт. Туан мырза, 지금 뭐 해요? 씨 деген эмне экен? Мырза же айым деген түшүндүрөт, а? Мырза же айым. И, 씨 деген. И, Туан 씨. Мен силерге ошон үчүн кайрылып атпаймынбы? Эрлан 씨, Азамат 씨, Мээримбек 씨 деп кайрылып атам, а? 자, Туан 아저씨. 지금 뭐 해요? 지금 뭐 해요? 지금 деген бул эмне? Ким билет? Азыр, туура, азыр. 네, 지금 뭐 해요? 뭐 해요 деген эмне? Туура, эмне кылып жатасыз? 뭐 деген эмне? 해요, кылуу, а? 해요, кылып жатасыз. 지금 뭐 해요? Эмне болуп калат экен? Туан 씨 азыр Эмне кылып жатасыз? Туура. Туан жооп берет экен. Туани 대답해요. 어떻게 대답해요? телевизион을 봐요 дейт. телевизион을, телевизион деген бул эмне? Телевизор, а? Телевизор. телевизион을 деген телевизор эмне болуп калат? Ду, ыл деген мүчөсү эмне экен ошондо? ду. Ыл деген мүчөсү. Ду деген мүчө болуп калат экен, а, бул жерде. Кыргыз тилинде өзгөрүп кете берет, а корей тилинде ыл, рыл өзгөрбөйт да, жана айттык го. Рыл. Мисалы, жүзүмдү болуп калат, а? Жүзүмдү жейм, а? Нанды жейм. Көрүнөрбү мүчөлөрү? Ыл. Туура. Бул ыл, рыл кайсыга кошулат экен? Зат атоочко кошулат экен. Көрүнөрбү? Зат атоочпу телевизион деген? И, 받침и бар сөз экен, а? Телевизион деп акырында 받чим турабы? Телевизион. Телевизион 받чим болсо бизде кайсы мүчө болот экен? Ыл мүчө болот экен. Ошондо мынакей ыл коюлат экен. Экинчиси 받чим жок. Мисалы, кайсы сөз? Ножике жазайын, а? Подо. Эмне бул? Подо, жүзүмдү жейм деп кантип айтабыз анда? Подо. Подо. 먹어요. 먹어요. 예, 맞아요. ошондо экинчи мүчөсү кайсы экен? Ыл. Подо를 먹어요. Зат атоочко кошулуп, зат атоочту биз андан кийин этиш болуп кетет экен, а? Бирдеке кылсак, а? Зат атооч сатабыз, жейбиз, ыргытабыз, а? Холодильникке сактайбыз, карайбыз, кармайбыз, а? Ошолордун баары, значит, зат атоочту этиш менен чогуу колдонгондо кайсы мүчө колдонот экен? Ыл жана рыл. Телевизорду, жүзүмдү, алманы. Кыргыз тилинде ушул мүчөлөр өзгөрө берет, бирок корей тилинде кандай болуп калат экен? Ыл жана рыл мүчөсү болуп калат экен, а? Эмнени деген суроого жооп берип калат ошондо. Ыл жана рылды койгондо. Эмнени, алманы, туурабы? Бул жерде телевизионул 봐요 десе кантип өзгөрүп калат экен? Телевизорду көрүп жатам, не. Суру 씨는 뭐 해요 дейт. Бул эмне? Суру мырза, сиз эмне кылып атасыз дейт. Анан 저는 지금 요리해요 дейт. 지금 деген жана эмне эле? Азыр, а? 지금. 저는 지금 요리해요. Мен азыр тамак жасап жатам, а? Макул, сен да жооп бербейсиңби? Эмне угуп эле отурасың? Түшүнүп атам. Түшүнбө сен, сүйлө. Көп көп сүйлөшүбүз керек, а? 저는 деген мен деген сөз да. Мен 저는 지금 요리해요 деп айтат экенбиз, а? И карагыла. Эми бул жагында эмне дегендер бар экен дагы? Жакындаталы. 씨 деген мырза жана айым деген түшүндүрөт эле, а? 아저씨 дегенчи, ай. 아저씨 деле мырза да. 아저씨 жок, ал чоң кишилерге айтабыз да. Дядя деген сөз да, байке деген сөз. Байке. Так, ошондо гана окуйбуз могу жерде. Так. 여기는 투안시예요 дейт. Кантип которулат бул? 여기는 투안시예요 дейт. 여기 деген бул жер, бирок 여기는 деп мынтип көрсөтүп атат да. Бул киши деп, мааниси бул киши болуп калат да. 여기는 투안시예요. Бул киши Бул киши Тууан мырза. Мырза болуп калат экен, а? Кийинки. Окуйбуз чогуу. 민수 씨 민수 씨 지금 뭐 해요? 지금 뭐 해요? 뭐 뭐 해요? 민수 씨 지금 뭐 해요? эмне деп которуп калат? Не, Минсу мырза, азыр эмне кылып жатасыз? 지금 뭐 해요? дейт экен, а? Жанагы ыл, рыл мүчөсүн карайбыз. Ыл жана рыл мүчөсү эмнени түшүндүрөт экен, а? Келгиле. Мынакей, бул жагында турат. Эмне деген мүчө экен бул? Ыл, рыл кайсы мүчө болуп калат которулушу? Д деген мүчөсү, а? Кыргыз тилинде д мүчөсү өзгөрөт, ар түрдүү болуп өзгөрүп кетет. Кана, биринчини окуйбуз. Макуши, Маку, оку. 저는 점심을 먹어요. которушуну. 저는 점심을 먹어요. 네, 저는 점심을 먹어요. 점심을 점심. 점심을 мен и обедти. Ошондо көрдүңөр, обед, 점심 деген обед да. 저는 점심, мен обедти жеп жатам. 먹어요. мен обед жеп жатам. Эрлан 씨. 우리는 요리를 해요. 네, 소루 씨는 요리를 해요. кантип которулабыз? 저희 тамакты 해요? жеп жатам. Жасап жатат. 요리하다 деген жана тамак кылуу кыскартып койгон да. А 요리를 해요 десе бул тамакты жасап жатат болуп калат экен, а? Не, 좋아요. Тамакты жасап жатат. Ооба, группага жиберип коем, сөзсүз жиберем. Так. 점심을 тамакты 먹다. жасап жатат экен. Түшүнүктүүбү? Не. Ой. 좋습니다. Жакшы түшүнүппүз. Аха. Анда кийинкини улантабыз. Так. Так, карайбыз. Эптиштерге жана сын атоочторго бул айо кошулат. Дагы бир жолу кичине эстетип коеюн, а? Сын атооч. Кана айо, ойо, да үчүнчү мүчө кайсы эле? 해요. Йо деген бар, а? И өз жалгыз болгон. Акыркысы? Акыркысы? 해요. Хейо. 해요. Хейо мүчөсү. Ушу төрт мүчө кошулат. Этишке жана сын атоочко. Этиш деген бул кыймыл аракетти билдирген Кыймыл сөздөр. Эмне кылып жатасың деген суроого жооп берет, а? А сын атоочтор кандай деген суроого жооп берген сөздөр. Кандай? Сулуу, даамдуу, таттуу, а? Узун, кичинекей. Так, карайбыз. Биринчи сөз. Айо качан болот экен? Айтып койгулачы, кана. 아요. О жана а мүчө эмес. Неме, бул үндүү тамгасы этиште эгер болсо, а, мынакей дага чейинкини карайбыз. А туурабы? Дага чейинкини карайбыз. О турат, а? Када деген эмне? Када. 바로. Баруу турат. Бода дегенчи? Көрүү. Кантип өзгөрүп калат экен? Барып жатам деген. Бара 가요. жатам. 가요. Айо болуп калат экен, а? Бара жатам. Кийинки көрүп жатам. 봐요 болуп калат экен, а? 봐요. Жана диалогдо айткандай эле телевизиону 봐요 деген эмне? Телевизорду көрүп жатам. Туура. Кийинки качан оё болот экен? Эстеп койгулачы. Эгер 어요. дага чейин. Кайсылар? Башка о менен адан башка үндөр болсо. О, у, и. О, жаткан о жана адан башка үндүүлөр болсо, сегиз үндүү бар да, калганы туурабы? Ошо сегиз үндүү О. оё мүчөсү кошулат, а? Ошондо мокта мына дага чейин кайсы үндүү турат, айтпачы. Дагач. Дага чейин? О. О. О турат. Турган о турат. Муну жаткан о эмес, а эмес экен. Ошон үчүн бизде оё мүчөсү кошулду. Кантип калат экен? Мокта деген эмне эле бул? Мокта жер. Жер. А кантип өзгөрүп калат экен? Жеп жатам деген. Могоё болуп калат экен. Кийинки сөз кайсы сөз? Икта. Икта. Икта деген эмне? Икта окуу, окуу. Окуу, китеп окуу, газета окуу дагы колдонулган окуу. Кантип өзгөрүп калат? Дагы чейин кайсы үндүү бар экен? Илдойо, илдойо болот. И бар экен. И кандай болуп өзгөрөт дейсиң, Маку? Илдойо, илдойо. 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 Илгойо болот. Молодец, Эрланши. Себеби эмнеге даалар бизде жок болуп кетет, а? Мына карабайсыңар, баарында даалар жок болуп кетти. Даанын ордуна бизге айо мүчөсү кошулду, же болбосо оё мүчөсү кошулат экен. Ошондо ил окулат. Г болсо бияка жылып кетет. Эмнеге жылып кетет? Себеби тоголок окулбайт да. Г ошол жака жылып, кантип окулуп калат экен? Окуп жатам деген. Илгойо, мына илгойо. Так, кийинки хада. Кантип өзгөрөт экен? Хейо. Корей тилинде этиштер көп хада менен бүткөн. 공부하다, 공부해요. бул эмне? 공부하다 деген. 공부하다. 공부하다 맞고? үйрөнүү, окуу. Окуу, а? Үйрөнүү, окуу, окуу деген, а? Учиться деген сөз. 공부하다. Кантип өзгөрөт экен? Окуп жатам. 공부해요. 공부해요. Туура. Кийинки эмне деп окулат экен бул? 운동하다. 운동하다. Эмне бул 운동하다? Спорт менен машыгуу. Не, спорт менен машыгуу. Спорт менен машыгып жатам. Кантип айтабыз? 운동해요. 해요 болот экен, а? 운동해요. Жакшы. Акыркысы кайсы мүчө эле? Йо-йо. Йо. Кайсы учурда йо-йо болот эле? Эгер бул деген этиште этиште и 받침де жок кезде. И 받чим жок, өзү жалгыз турганда, 마시다 мисалы мынакей, а? 마시다. Так. 마시다. И його айланып калат. Ошондо кантип өзгөрүп калат? Ичип жатам. Ичүү деген сөз, а, 마시다. 마세요. 마세요. Шойо болот. 마셔 көрдүңөрбү? И його айланып калды дагы, калганы 마셔요. Ичип жатам болуп калат экен, а? Ушундай этиштер бар. И өзү жалгыз ушинтип туруп калат. Ошондо 마시다, 마셔요 болуп калат. И його айланып кетет. Не? 좋아요. Жакшы. Не, туура. Бир сыйра уже көп жолу эстеп алып, этишти уже жакшы билишиңер керек, а? Ооба. Эми мисалды карап окуп коебуз. Келгиле. Маку, башта оку биринчини. 두한 씨는 토피를 커피가 아니에요. 토피를 커피를 마셔요, 마세요, 마세요. 불안해스 마세요 메스 같은 마셔요. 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 또한 씨는 커피를 마셔요. 같은 또한 씨는 커피를 마셔요. 두한 мырза кофе ичип жатат. Туан мырза кофе ичип жатат. Туура. Кийинкини, так, Муслим. Телевизионул, а? 좋아요. Бул эмне телевизионул деген кантип которуп калат? Телевизорду мүчөсү, а? телевизионул 봐요. Кантип которобуз? Телевизорду көрүп жатат, а? Так, Мээримбек. 심심을? 저는 지금 점심을 먹어요. Тура, мен азыр обедти жеп жатам деп которсок болот, а? Бирок обед кылып жатам, түшкү тамакты жеп жатам десек болор эле, да? Туура. Так, Орозобек акыркыны окуйсуң. 아침에 해요. Туура. 아침에 운동해요. 하다 менен бүткөн эчке хадан баары 해요 болот эле. 아침에 운동해요. Эртең менен. 아침 деген бул эртең менен. Или эртең мененки тамак. 아침, а? Эртең менен. Эртең мененки спорт менен машыгып жатам. Туура, эртең менен спорт менен машыгып жатам дейт. Жакшы, молодцы.